Экстремизм жөнүндө сөз болгондо, туура багытты көрсөтүүчүлөр катары Баткен окуясынын катышуучуларын жардамга чакыруу бекер жеринен эмес. Анткени дал ушул инсандар мындан 18 жыл мурун экстремизмге каршы туруп, өлкө бүтүндүгүн сактап калууга чоң салым кошушкан. Мына Кудайдын насип эти, мына азыркы тынчтык убагында дагы ушу биз элибиз үчүн, ушу мамлекетибиз үчүн дагы кичине болсо салым кошолу деген максат. Биздин келечек муундарга, биз өзүбүз күзгү катары аларга акты ак, туура башыбыздан өткөн нерселерди туура айтып, төкпөй чачпай деген. Негизинен дин эмнени айткысы келатат деген жалпылап биз идеяны чыгарат экенбиз мындай айтканда. Ал эми теологтор диний экстремизмдин өрчүшүнө эңириде сабатсыздык жол ачууда дешет. Андыктан дин кызматкерлеринин билимин жогорулатуу учур талабы. Мечит имамдарын менен шалпаш керек, себеби негизинен мусулмандар мечиттерге барышат. Экинчиси интеллектуалдык деңгээлин коомдун диний маселе боюнча туура нукта көтөрүш керек жана ошол эле мезгилде коомдун каймак болгон коомго таасир этүүчү жактарга ар бир өзүнө тиешелүү болгон тармак өзүнүн деңгээлинде иш алып барса жакшы болот. Өзүңүздөр нике кыясыздар? Нике кыюу деген эмне? Башкача бир ойлой кыла турган нерсе, перси кыла турган нерсе. Бир эле сөз туттум деп коет. Ал ортодо имам фонду имамдардын билим деңгээлин жогорулатуу максатында окуу семинарларды өткөрүп келет. Бул жолу Жалал Абад облусунун аймагынан чогулган 109 имам бир жумалык окуудан өтүүдө. Имамдар өздөрүндө чоң сабат болуш керек, анткени элге журтка дин жүрүтө турган имамдарыбыз. Эгерде булар илим билимден аксапыла турган болсо, өздөрү билбей тескерисинче мындай туура эмес бакытка буруп жибериши мүмкүн да. Илимибизге илим, оюбузга ой кошуп, жакшынакай илимдерди берип атат. Куда кааласа ушул жерден алган илимдерди айылыбызга барып дагы ошол жума хутбаларында окуп беришке, айтып беришке аракеттерди кылабыз. Экстремизм жана терроризм менен күрөшүүдө бир гана күч түзүмдөрүнө же дин кызматкерлерине жоопкерчиликти жүктөп коюп, четте турган туура эмес. Эң башкысы ар бир жаран өзүнүн жана өлкөнүн келечегин ойлоп, чагымчыл күчтөрдүн азгырыгын айырмалап билип, кайдыгер болуудан алыс болуш керек дешет жыйындын катышуучулары. Осман Улам Садыров, Алмаз Сатаров, Коомдук 1-канал, Жалал Абад облусу.